Жени Сейдулла уулу Казакстан Республикасынын эмгек сиңирген ишмери, ырчы жана композитор. Ал өзүнүн эмгек жолун Гүлдөр ансамблинде баштаган. Ал эми бүгүн Казак концерт уюмунун мүдүрү. Атактуу урлардын автору менен искусствонун маанилүү маселелери тууралуу Culture Talks программасында сөз кылабыз. Алтынчы сыныпта Сиз 6-чы класста окуп жаткан кезде атаңыз сизге гитара белек кылган. Ошол аспап азыр дагы сиз менен экен. Анда эмесе маегибизди ырдан баштайлы. Өзүмдүн каруум го энди, каруум казымда жүрү керек. 6-чы сыныпта акем көктөмгө каникулда. Ал менин куралымда, ал ар дайым менин жанымда. Ооба, чынында эле 6-чы класста окуп жатканымда жазгы эс алуу учурунда атамды гитара сатып берүүгө көндүргөм. Эгерде чынын айтсам, ал каалаган эмес. Анткени ал мага шайтан араба билек кылганга умтулчу. Балким мен ар дайым кандайдыр бир ырды күңкүлдөп жүргөндү көрүп туруп, ал менин техникага жакын болуумду кааласа керек. Ал киши жашоодон эрте кетип калды. Касында болсо экен дедим мага мисалга. Өзү эрте кайтты, бирок сосун мен коймай койгондон кийин мага гитара алып келди. Сол гитарды үйрөнүп алгандан кийин мен 7-чи класс. Бирок мен көшөрүп туруп алгандыгыман ал акыры мага гитара сатып берген. Ошентип мен анда ойногонду үйрөндүм. 5-тин айында 7-чи класс окуп жаткан кезимде аны менен мектеп сахнасына чыккам. Ал эми 7-чи класс аяктап жатканымда жана 8-чи класста окуп жатканымда мени мектеп ансамблине кабыл алышкан. Анда 2 жылдай болдум. Андан кийин Чымкент музыкалык мектебине тапшыргам. 17 жашымда Маданият жана Турмуш деген журнал болатынтугун Казакстанда чыгатын. Сонун ичинде бир мурда Казакстанда Маданият жана Турмуш деген журнал чыгып турчу. Ошентип мен 17 жашымда ошол журналдан жакшы ырды окуп калдым. Алар Серикбай Оспанов деген автордук эле жана Арманым ай, менин кыялым деп аталган. Чындыгында эле сен алгач куплетин жазасың. Андан кийин бир айдан кийин же бир жылдан кийин гана кайырмасын жазасың. Бирок куплети менен кайрмасы башында дароо пайда болгон учуру дагы болот. Мен ошол ырды окугандан кийин ал менин жаныма жагып калды. Ошондо өзүмчө андан жакшы ыр жаралмак деп ойлонуп койгом. Кийинчерээк Арманым ай деген ыр пайда болду. Келгиле ошону ырдап берейин. Жартылай болсо да жырлап берейин энди. Саган жетип шаттыгым шыр калган ба. Сені құшып, мейірім бір қанған ба? Сен ұшқырсың қанатты сон қарданда. Сен жүріксің тұяқты топарданда. Ғажайыпсың өмірдің төріндейсің. Төңкерілген төбемнен көгімдейсің. Ойым ғана сенімен жолығатын. Остатпайсың ешқашан көрінбейсің. Арманым ай, алдасаң алдағайсың. Мен куайын биекке самгагайсың. Әйтеуір жапалақтай жар басымда. Қапыда қолға түсіп қалмағайсың. Қапыда қолға түсіп қалмағайсың, сен тәттісің майдағы ақ балдан да, сен жарқынсың күннен де, ақ таңнан да, қасымдасың түнімен, көз ілмесем жанарымда тұрасың шаттанғанда. Ай келди. Бул ырдын композитору дал сиз экениңизди мен жакшы билем. Бирок мурда мен аны башкалардын аткаруусунда угуп келгем. Бүгүн болсо биринчи ирет сиздин аткарууңузда уктум. Эң сонун.
Рахмет. Расында да, о кезде мен Шымкент музыкалық училищесінде оқиым, сол кезде бізден сұрайтын тұғын. Ал учурда мен Чимкент музыкалык окуу жайында билим алып жаткам. Ал жактан бизден дайым эле эмнени аткардыңар, эмнени жаздыңар деп сурай берчү. Ал кезде биз кичинекей санаттарды же кыска пьесаларды жазчубуз. Менин ырга талантым бар экенин бардыгы билчү. Ошентип окутуучум менден композиция жазуумду суранган. Баса ошол эле киши 3 жылдан кийин сенден классик чыкпайт. Сен чыныгы эстрадачысың. Ошондуктан мен сага тоскоолдук кылбайм. Бирок сен өз эмгегиңди менин алдымда коргошуң керек деп айткан эле. Ошондон кийин мен ага жазганымдын бардыгын көрсөттүм. Ага ырларым жаккан. Көрсө 60-жылдары ал өзү жаз ойночу экен. Ал депортолуп келген еврей болчу. Аты Клара Тарчинская эле. Ал мага ар дайым сенден бир нерсе чыгат, ооба чыгат, бирок классик боло албайсың дей берчү. Сосын айтат, сенин бир нерсе чыгат болочокто. Бирок сенин классик чыкпайт дейт. Әңгіме жаз дегеннен шығады. Жаз тууралуу айтып калгандан кийин сиз мурда жаз жана рок-н-ролл стилинде ырларды жазчусуз. Сиздин оюңузча биздин коом аны кабыл алдыбы? Менин билишимче бир мезгилдерде ал багытта азыраак жаза баштагансыз. Азыр болсо аны канчалык көп аткарып келесиз? Жок, азыр андасында өзү расында да кулакка шамалы кайшы келет негизи казактын кулагына. Әлемде бір жақсы стилдердің біреуі ол джаз рок деп аталады да. Соны мен ойлаймын, кейбір кезде ең қызығы қазақтың әндері, халық әндері де. Сейрек, шынында ал жанрлар қазақ оқушылар үшін бөтен ұғылады. Джаз, рок, казактар дардайым эле кызыктуу эмес. Негизинен биздин улуттук ырлар джаз жана рок жанрларына мыкты ылайыктуу деп ойлонуп коем кээде. Бирок калк дайыма эле андай улуттук ырларды уга беришпейт да. Ошондуктан айрымдары мага келип, эмнеге сиз дүйнөлүк трендтерге жооп берген чыгарма жаратпайсыз деп сурашат. Окуп жүрүп, өзім филармонияда, Шымкент филармониясында жұмыс істедім, Ауыл мәм деген ансамбльде. Оқып жүріп, ресторанда жұмыс істедім, а ресторанда окуп жүргөн кезимде мен Чимкент шаардык филармониясында иштеп калдым. Анан дагы ресторанда иштеп, бир аз каражат таап алчумун. Ал кездерде келген адамдар рок-н-ролл, джаз, балладаларды, соул жана свингке көбүрөөк артыкчылык берчү. Албетте аларга орус жана англис тилдериндеги ырларды аткарганыбыз түшүнүктүү дегилечи. Ошол эле учурда ал стилдеги казак ырлары жок болчу. Кийинчерээк гана мен мыкты текстерди жолуктура баштаганымда бир нерселерди жарата баштадым. Өзүм эстрада жанрында иштегендигимден бардык стилдерди камтыш керек деп ойлойм. Албетте кимдир бирөө Фрэнк Синатранын жолу менен баргысы келсе, башкасы Эскендер Хасангалиев сыяктуу болгусу келет. Башкалар болсо Кенес Дүйсекеев сыяктуу ырларды жазууну каалайт. Бирок мисалга алсак, Талгат Сарыбаев чыгарган ырлар алар дүйнөлүк деңгээлде деп эсептейм. Эмнеге анын артынан эрчигенге болбосун? Менин оюмча ар бир ырчы алгач өзүнүн элинин ырларын угуп, андан кийин гана дүйнөлүк хиттерге өтүшү керек. Эгерде сиз жагымдуу, угумдуу ыр жараткыңыз келсе, анда мен айткандын үстүнөн ойлонуп көрүңүз. Әншілерді, композиторларды көп тыңдаган дұрыс. Эгерде жақсы бір мәнерлі, бір сәнді дүние шығарам десе негізі. Сиздин ырларыңыз негизинен абдан маанайлуу жана алар сиздин мүнөздү ачып берип тургандай сезилет. Мен тыңдай алам негизи. Жырды да тыңдайм, терминди да тыңдайм. Бирок балким мен улуттук ырлардын дагы, терминин дагы күйөрманымын да. Бирок жаш ырчы сахнада туруп жашоонун тез өтүп кеткендиги тууралуу ырдап жатса, аны мен татыктуу кабыл ала албайм. Анткени сен жашсың жана сахна сенин кол алдыңда турганда сен өзүңдүн бүт энергияңды жана күчүңдү көрсөтүшүң керек. Бирок жаштарга алар бүтүндөй өмүрдү жашап салгандай ырдаганына жарабайт деп ойлойм. Иштин бардыгы мен шаңдуу ырларды жазганымда эмес, анан дагы ырлардын мага жакканында дагы эмес. Ооба, ал мүнөзүм менен байланышты. Бирок мен өзүм чыныгы рок-н-роллчу экендигимди билем. Бир сөз менен айтканда, бул жерде мен ар бири өз иши менен алектениш керек дегенди айткым келет. Жумусу менен айналышсын дегеним го негизи. Дал азыр сен өзү түрлүү. Эми болсо рок-н-ролл репертуарынан бир нерсе ырдап бериңизчи. Кубануу менен. Сен азың түрлү-түрлү-түрлү экенсиң. Мүнөздө түрлү-түрлү кем көтөрсөң. Адамды ақылынын адастырып, бір күні бұл күйіңмен жынды дерсің. Сен өзің түрлі, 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 түрлі екенсің. Мен сені іздеймін ғой келмесің де, мен саған сенемін ғой сенбесің де. Өзіңді жүрегіммен көріп тұрам, сен мені жанарыңмен көрмесең де. Сен өзің түрлі, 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 түрлі екенсің. Ха-ем. Енді бол.
Бул узун ыр болгондуктан мен аны кыскартып ырдайын деп чечтим. Жакшы, тамаша. Укмуштуу. Борбор калаанын 20 жылдыгына карата сиз өзүңүздүн чыгармачылык кечеңизди өткөрдүңүз. Андан кийин сизди сахнадан көрбөй калышты. Сиз азыр эмне менен алектенип келесиз? Кызметте болгондон кийин арене чыгармачылыкка шамалы убакыт аздоо болуп келет. Бирок ал энди мүлдөм жаңагы ысырып койдум деген дүйнө эмес. Мен кызматтамын да, чыгармачылык үчүн убакыт калбай калып жатат. Бирок ал мен такыр эле аткарбай калдым дегенди билдирбейт. Мага жакшы ырлар көрүнүп калганда мүмкүнчүлүккө жараша аларга музыка жаратам. Ыр чыгаруу мага мурдагыдай эле жагат. Мен Казакстан борбордук концерттик залы деген ири мекемени жетектейм. Ал албетте абдан жоопкерчиликтүү. Казак концерт тууралуу айтпай деле койсом болот. Борбордук концерттик зал Борбор калабыздагы агордонун жанында орун алгандыктан түшкө чейин мен ошол имараттын комендантымын деп айтсам да болот. Ал эми түштөн кийин болсо мен өз чыгармачылыгыма азын улак убакыт бөлөм. Албетте убакыт жетишпейт, бирок баардыгын туура мерчемдеп ала турган болсоң, баардыгын жасаганга үлгүрсөң болот. Ошондуктан мен чыгармачылыкка убакытты көбүрөөк бөлгөнгө аракет кылам. Орун-орун менен коя билсең убактыңды, баарын үлгүрүүгө болот негизи. Сондуктан мүмкүнчүлүгүмчө азыр энди чыгармачылык менен айналышууга көбүрөөк убакыт бөлүп жүрүм негизи. Сиз сол концертте осыдан 1-2 жыл мурун өткөн концертте. Сиздин ошол концертиңизде артисттер симфониялык оркестрдин коштоосунда аткарышып, жандуу үндөр менен ырдашты. Бир кездерде биз кайрадан жандуу аткарууга кайтып келебиз деп ишенесизби? Ойлолом. Толук сенем, 100% сенем. Өткөн азыркы убакта фонограмма менен байланыштуу аны катаңдатуу тууралуу депутаттык саолдор түшүп атыр биздин министрликке. Ал министрликке түшкөн дүйнө эми маган 100%га ишенем. Бүгүнкү күнү биздин профилдик министрлигибизге фонограмма менен аткаргандарга чараларды күчөтүү тууралуу сурамдар көп түшө баштады. Ал эстрада менен байланыштуу болгондуктан мага дагы жана менин намысыма дагы тийиштүү болуп жатат. Анан дагы белгилүү аткаруучулар менен жолугушкан кезде алар мага: "Биз бардык ырларды фонограммада аткарбайбыз да, кээде эле биз жандуу аткарууга өтүп жатабыз да" деп айтышат. Албетте бардык жерде эле симфониялык оркестр, вокалчылар же ансамбль менен аткаруу мүмкүн эмес. Анткени ал абдан кымбат. Бирок менин оюмча келечекте биз баары бир ага келебиз. Кээ бир учурларда айрым концерттик аянтчалардын жөн гана мыкты сапаттагы үн берүү жана жабдуу сыяктуу техникалык базасы жетишсиз болуп калган учурлары кездешет эмес. Бирок келечекте менин оюмча бардыгы калыптанат. Мен ага ишенем. Жаңагы концерттик алаңдардын жаңагы дыбыс, жаңагы жабдыктоо, сонун барлыгы да кээ бир кезде свет жабдыктоо өтө начарлоо болуп жатат. Болочокто баары түзүлөтүнө мен сенем негизи. Ал маселени мыйзам жөнгө салгандан кийин сиздин кесиптештердин көптөрү тандоодон өтө албай калышпайбы? Бул жагынан кандай ойлойсуз? Мен аңгемешине керек, мен жаштарга жакшы сенем. Алардын ар кайсысын мен билем. Андай деп ойлобойм. Эмнеге? Анткени мен жаштарга ишенем. Мен аларды билем. Алар менин көз алдымда, элдин көз алдында өсүштү. Анткени алардын жигерин билем. Албетте ал сыяктуулар орун алышы мүмкүн, бирок кандайдыр бир кара мүртөздүктөн эмес. Убакыт өткөн сайын мыйзам чыккандан кийин анын бардыгы артта калат. Ошондо биз жыйынтыгын көрүп азыркы суроого жооп бере алабыз. Өзүңүз билесиз, төтөнчө жагдай кезинде карантиндеги жылдыздары деген атап. Өзгөчө кырдаал ыргак учурунда карантиндеги жылдыз деген токтомо долбоор пайда болду. Сиз ага катышкан жана анын өнүгүүсүнө салым кошкон алгачкылардын бирисиз. Дегинкиси, биздин жылдыздар түз эфир түрүндө чыгууга канчалык даяр эле? Ал долбоорду көрүп жатып сиз эмнени байкай алдыңыз? Дайын негизи. Көбүсү шамал тартынды басында. Даяр. Көбү эң башында албетте аткаруудан кооптонуп турушту. Андан улам олуттуу умтулуу көрсөтө алышкан жок. Бирок аткарып көргөндөн кийин өз угуучуларынын алдына чыгып аткарып берүү үчүн жете калса кезекке тура башташкан. Карантиндеги жылдыз онлайн долбоору Казак концерттин тикелей катышуусу менен Казакстан Республикасынын маданият жана спорт министрлигинин колдоосунда аткарылган. Ошондуктан биз аны биздин ийгиликтүү ишке ашырылган демилгебиз деп ишенимдүү жана сыймыктануу менен айта алабыз. Бизден кийин гана башка музыкалык коомчулуктар ошол сыяктууну аткара башташкан. Ошондо туура нерсе жасаганыбызды түшүндүк. Өзүңүз секилди азыркы учурда силердин орто муундагы аткаруучулар эмнелерге тынчсызданып келет? Силерди эмне сарсанаа кылат? Аннын чыгуу тарыхы мисалга. Азыр биздерге көптөгөн жаңагы саолдор коюлуп жатат. Неге урланат ул ан?
Эгер де чынын айта турган болсом, анда ыр жаратуунун жүрүшү демекмин. Бизде азыркы учурда плагиаттык эмнеге көп? Эмне себептен башка өлкөлөрдөн ырлар келет? Бизде өз композиторларыбыз жокпу? Эмне себептен ырчылар өз репертуарларын алдын ала ойлонушпайт? Башка ушул сыяктуу суроолорду көп беришет. Анын бардыгы албетте намысыбызга тиет. Бирок чынын айта турган болсом, чыныгы татыктуу композиторлор абдан аз. Бир же эки деп айтпайм, бирок ондон ашпайт. Ойлонуп, жакшы багытта, стилде жана нукта жазган композитор. Мен андайларды колдойм. Бирок бардык ырлар чет өлкөдөн уурдалып келген деп да айта албайм. Андайлар да бар. Чоочун обондун алдына текст жазып алгандар. Ушулор коомчулукту гыжырдантат. Анын бардыгы шоу-бизнестин мыйзамдары. Андайдан көбү өтүшкөн жана өтүп келишет. Андай көрүнүш Орусияда орун алган. Украинада, Азербайжанда, Кыргызстанда, Түркмөнстанда, Тажикстанда дагы. Бардык жерде бар. Алар башка өлкөлөрдүн хитрларын алышат, өз сөзүн жазышат да коомчулук алдына ырдап чыгышат. Ол Украинада да болган, ол кәдімгі Азербайжанда да болған, Қырғызыңда, Түркменде, Тәжігінде, бәрінде де бар негізі. Бір-бір елдің жаңағы хит әндерін алып, оғаларға өздерінің сөзін жазып, кәдімгі халыққа беріп жатады. Бірақ бізде көбейін керек бетті. Бирок бизде ал өтө эле көп кездеше баштады. Ошондо бизден аны кандайдыр бир нукта көзөмөлдөсө болбойбу деп сурашат. Албетте болот. Биз композиторлорго дагы айтып келебиз. Жакшы ыр жазгыла, жакшы текст жараткыла деп. Жакшы ән жазыңдар, жакшы мәтин жазыңдар деп. Алайда анда-санда. Бирок анда коркунучтуу деле эч нерсе жок да, туурабы? Айыбы жок негизи. Ол шоу-бизнестин. Жок, эч нерсеси жок. Ал шоу-бизнестин мыйзамдары. Аны бардыгы башынан өткөрөт. Чоочун образдарды да калышат. Стилди, жүрүм-турумду. Мына ошентип өсүшөт. Бирок публика баары бир өзүнө гана керектүүнү тандап алат эмеспи? Осындай сынның көп айтылуунун бирден бири. Менин оюмча көйгөйдүн бардыгы көркөм кеңештин жоктугунда камтылгандай. Ошондон улам биринчи суроо, эгерде ал бизде болгон болсо, аны угушат беле? Экинчиси, эгерде бизде көркөм кеңеш куралса, сиз анын курамында кимдерди көрүүнү каалайт элеңиз? Казыр энди әңгіме ушуна керек. Ага буунунун ичинде мисалга кезиндеги Тилес Хажыгалиев, Седила Байтеректер энди бул дүйнөдөн озду го. Бирок Қазір Құдайға шүкір көздері кеңездесе кеп, мысалға мен көрер едім. Чындықты айтайын, улуу муун өкүлдөрүн Сейдулла Байтереков, Тилес Хажыгалиев арабызда жок. Бирок Кудайга шүгүр, Кенес Дүйсекеев, Эскендер Хасангалиев бар. Алар ошол кеңешке кирип өз бааларын бере алышмак. Ошондо көркөм кеңеш чынында эле көркөм болмок. Роза Рымбаева мисалы бир катар бийиктиктерди багынтты. Анын дагы айта турганы бар. Нагима Эскалиева дагы көп нерсеге үйрөтө алмак. Жениз Искаков, алар чыныгы ыр деген эмне экенин так билишет. Сапаттуу репертуарды ырдашат. Кишилер мисалга да элде солай айтат мисалга да болочокта жакшы әндер тагы да чыгар деп ойлойм. Сондуктан көркөмдүк кеңештин болмоонун себеби кээ бир кезде булай битип ойлойсуң, ана көркөм кеңештин жоктугунан айрым учурларда жаш аткаруучулар демократия шарданы менен эмнеге мен мындай ырды аткара албайм, эмне себептен менин укугумду басмырлайсыңар, бул ыр эмнеси менен жаккан жок, дүйнө жүзүндө ушундай, бизде эле башкача деп нааразы боло баштагандыгын байкайм. Анысы менен жаштар өздөрүнүн чыныгы билимин көрсөтүп жатышат. Жада калса фонограммага тиешелүү дагы алардын укугун, тандоо укугун бузуп жаткандыгын айтышат. Бирок ал эч кандай басмырлоо эмес да. Ал маданият чөйрөсүн тартипке алып келүүгө болгон аракет. Албетте телевидениеде, үн алгыда бардыгы фонограмма болот. Ал эми чоң фестивальдарда, концерттерде бардыгы жандуу ырдашы керек. Табигый үнү менен. Радиодо энди бирок баары фонограмма болот го мисалга да. Сондуктан үлкен фестиваль конкурстарда энди баарлыгы кадимди жаңагы жанды дауыс дейт, табигый дауыстын баары айтып жатат. Содан кийин жакында гана биз көтөргөн жаңагы үлкен сурактардын бири ол үлкен ашык алаңдарда мисалга да. Жакында эле биз бир маселени көтөрдүк. Эгерде чоң аянтчаларда, мисалы 25 миң, 30 миңдик стадиондордо жабдуусу, үн берүү жабдуулары начар болсо, ошол учурларда фонограмма колдонууга уруксат берилсин деген. Ошондуктан облустун борборлорунда, акимияттардын, министрликтердин колдоосу алдында үн берүү жабдуулары жакшыртылышы керек. Анткени эгерде ал жак начар жабдылса, анда кантип ырдоого болсун? Жада калса тигил же бул концертте жандуу ырдалат же фонограмма менен деген жарыя такталар аркылуу көрүүчүлөргө жеткирүү керектиги да сунушталды. Бирок ырчылар башкача ойлошот. Алар биз андайды жазганча өлүп калганыбыз оң деп айтышат. Биз жандуу үнүбүз менен ырдайбыз. Аларга эмне деп айта аласың? Бардыгы эле жандуу үнү менен ырдай алат. Болгону даярдык гана керек. Баарыбыз менен жандуу дауыс менен айтамыз деп өздөрү кадимдей кулушунуп тур. Айналайын дегенде калай дейсиң мисалы ол балдарга, ол жанагы элге таанымал балдарга. Сондуктан баарынын күчү жетет.
Тек қана өлең айтар алдында шамалы дайындық керек. Сонау 1984 жылдары Гүлдер ансамблінің құрамында жүрді. 1984 жылы сіз Гүлдер ансамблінің құрамында бұл шарға бірінші рет келген әліңіз. Алланда Целиноград деп аталшы. Кейін бұл жаққа, бірақ Борбор қалаға жашағаны көшіп келдіңіз. Өлкенің башқы шары сізге емне берді. Шабыттандырды, қанаттандырды десем де болады. Әңгіме үшін керек. Ойлаймын негізі. Шар мага эргү берди, ал мени ачты. Чынын айтсам, кээде мен бул жакка кечирээк көчүп келиптирмин деп ойлоном. Анткени бул жакка олуттуу көчүү орун алып турганда менде деле мүмкүнчүлүк бар болчу. Бирок мен ал кезде Гүлдөр ансамблинде элем. Кийинчерээк ага жетекчилик кылып калдым. Ошентсе да ийгиликтин эрте кечи жок деп айтып коюшат эмеспи. Мен бул жердемин. 2012 жылы бизде Экспо 2017'ни өткөрүү боюнча мерчемдерден улам Парижге бардык. Ошондо мага түрткү берген, эргүү сунуштаган ыр керек дешти. Мен Астана өлкө Борбор калаасы деген ырды жаздым. Шаардын аталышы андан кийин өзгөрүп кетти. Астана болсо өзүнүн маанисинде өзгөрүүсүз. Ошондо ырдын текстин алмаштырдык. Ал жакта мындай деген саптар бар эле. Нурсултан көк асманы менде. Нурсултан көк асманы сенде. Ыр арнап эгемен элге көкөлөй берели. Ал ыр чынында эле Сарыарканын чок ортосунда орун алган. Азыркы күнү дагы өнүгүп келе жаткан биздин Борбор калаага арналган. Эмне себептен мен аны ушунчалык эргүү менен ырдап келем? Анткени бул шаар мага чындыгында эле эргүү тартуулайт. Қазақстан концерттік залы Борбордағы Азиядағы ең чоңдорунун бири болып саналат. Көлөмү менен дизайнынан тышкары анын дагы кандай артыкчылыктары бар? Бунун ерекшелиги акустикасына байланышты. Әлемді таң қалдырған жаңағы пианистер әлемді таңғалдырып жүрген анын өзгөчөлүгү акустикасында. Дүйнөлүк чоңдуктагы жылдыздар өз таланттары менен дүйнөнү таңга салып келген пианисттер, скрипкачылар, ырчылар ошол залдын сахнасына чыккан кезде баары бир добуштан биз мындай залды көрө элек болчубуз деп айтышат. Аны уккан сайын биз кубанабыз, сыймыктанабыз. Эмнеге? 2009 жылы салтанаттуу ачылышына эл башы өзү катышкан жана биздин залды калкыбызга тартуу кылган. Ушул долбоорду түзүп чыккан архитектор Манфреди Николетти өзү казы болуп калганына карабастан, анын уулу Лука кээде бул жакка келип эргүү алып турат. Ал бизге мындай зал башка жерде жок. Анан дагы менин атам аны дал Казакстанда салгандыгы дагы таң калыштуу деп айтат. Биз дагы ага кубанычтабыз. Элдер бул жакка музейге келгендей келишет. Соған өз рахаттырады. Ал біз қандай ләззат аламыз одан? Өткені бұның ішіне келген адамдар музейге келген сияқты болып жүреді. Сіз азыр жаңыр жазып жатасыз ба? Қазір ән жазылып жатыр. Өзім жарыма арналған көптеген әндер шығарғам кезінде. Қазіргі әнде сол менің жарыма арналады негізі. Ол ән туған күн. Ова, азыр жазып жатам. Білсеңер керек, өз кезінде аялыма көп ыр арнадым. Азыр дагы ошол киши үчүн чыгарган ырымды аткарып бергим келет. Ал туулган күнүң менен деп аталат. Сөзү Раматылык Ибрагим Исаевке таандык. Көкрегимнен күй акты. Көктем келген сияқты биле келеркен бүгін мерекен тонығындай қайнардың жанарыңнан айналдым биле келеркен бүгін мерекен қымбат осы күн асылы жүрегімді жырлаттым сағынышпен тіл қаттым ең қымбат күн мен үшін туған күнің қымбаттым жүрегімді жырлаттым ла-ра-ра-ра-ра ла-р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 а-
жүрегімді шарлаттың. Наушындайыр. Болыр бірінші рет көрушілер алдында, дал бізден программада жаңырды ба? Жаңын деп беріп. Ошынтып айтсадағы болот, бұл жаңыр. Жақсы, үлкен рахмет бізге уақыт бөліп сұхбат бергеніңізге. Уақыт бөліп бергеніңізге рахмат, игілік қалайбыз. Сілерге дағы рахмат.